Кыргызстандын ички иштер органдарынын 2024-жылдын 1-чейрегинин ичиндеги аткарган ыкчам кызматтык ишмердүүлүгүнүн жыйынтыгын чыгарган коллегиялык отурум өттү. Ички иштер министрлигинин басма-сөз кызматынан билдиришкендей, ички иштер органдарынын жерлердеги жетекчи курамдагы кызматкерлери жыйынга онлайн форматта катышты. Ички иштер министри Улан Ниязбеков коллегиянын жүрүшүндө жогорку кеңешке шайлоочуларды өткөрүү учурунда коомдук тартипти жогорку деңгээлде сактоо керектигин белгиледи. Ички иштер министрлигинин башчысы шайлоого байланыштуу коопсуздук иш-чараларын күчөтүлгөн тартипте жүргүзүп, бир дагы аймакта мыйзам же одоно тартип бузууларды болтурбоону тапшырды. Ошондой эле Ниязбеков массалык тартип же мыйзам бузууларга жол бербей, одоно укук бузууларга бөгөт коюлушу керектигин да кошумчалады. Бир дагы жетекчи же кызматкер саясатка аралашпай, жергиликтүү жетекчилер бул тапшырманы катуу көзөмөлгө алуусун, шайлоону мыйзам бузуусуз өткөрүүнү уюштурууну тапшырды. Коюлган тапшырманын негизинде учурда шайлоого байланыштуу министрдин орун басарлары Баткен жана Ош облустарында жана Ош шаарларында коопсуздукту жеринде координациялоо жумуштарын алып барышууда.